Assalamu alaikum. Амансыздар туғандар. Бүгін число 5 октябрь 2024 жыл. Қошқар атадағы бүгінгі ертең мененки курс саат 10:30 болды. Достар, бүгін қандай болып қалды? Чоң көрөбүз. Бирден лайк, комментарий, сөзсүз жазып коңуздар. Андан ушул биздин каналга сөз каттап коңуздар. Биз буюрса күн сайын курстарды колдон келишинче чыгарып турабыз, достор. Жакшы ой пикир калтырып коңуздар. Доскрада банкта рубль болсо 0,880. Вообще бүгін дағы наоборот түшүп кетти кайра. РСК банктан 0,880, ал эми доллар 84,60. Достор, буюрса жакшы ниет кылайлы, үмүттү үзбөйлү, рубль көтөрүлсүн. Айыл банкта дагы 0,880 болуп калыптыр го. Эмне себеп болуп жатат? Акча алмаштырган адменкаларда 0,875 го. Бул жерде вообще паско. Эко исламик банк бул жерде, достор. Кечиресиздер. Барыңыздар сак саламатта калыңыздар.